arasında jürgen sıyaktuu болсун көк барда жүргөндө. Ол сонун ичинде жүргөндө сен рахат аласың да. Ол рахаттанасың. Неге рахаттанасың? Булайша айтканда лай, топрак, шаан болуп аткан көк бар. Сырттан карагандар башкалар түшүнбөй мүмкүн. Эми мына не жүрсүн анын аркы деп да энди. Не деген лайда жүр, суукта жүрөсүң мисалы. Не кызы бар бул көк барын деп сырттан энди түшүнбөйтүндөр, канда жоктор сүйүп түшүнүү мүмкүн. Бирок оган биз рахаттанабыз. Өйткөн бизде ол канда бар. O kanda varsan sen kayğa varsan da şartısın emesin. Tazalık yok deyip kabıldama olur. O ayerde bir layın özü, toprağın özü senin den sağlığına paydalı atpen osan kese. Ortada bir ayın oğul atta gide. Ana o. Kokpar deyip mafya oy. Kaz kokpar deyip ana oğuk kettim. Mına oğuk kettim deyip özümüzün kazaklarını ondaydan aulak bol.